Каш терген шариятта арам аялдарга. Аялдар чачын анан кашына маани бериш керек. Чачын, кашын терген, жулдурган, кырдырган болбойт. Бирок андан башка бетиндеги түктөр, денесиндеги түктөрдүн баардыгын жулдурса, тердирсе, кетирсе боло берет баардык жол менен. Каш эмне үчүн терсе болбойт? Кудай Таалам ар бир адамга ден соолук берип, дене түзүлүш бергенде, ошого ылайык каш берген. Сенин кашың сенин денеңдин майлуулугуна, денеңдин чоңдугуна, кичинелигине, териңдин түсүнө ылайыктуу. Каштын аты хажип дейт. Хажип деген сөз тосуп калуучу деген сөз. Жусуп Баласагындын китеби бар. Кандай китеп бар? Куттуу билим, кут билим деген. Ошондо хас хажип деген бар. Хажип деген эмне? Жанагы хандын эшик тоскучу. Эшик тосконду тоскуч деп коет. Хижаб жоолук, дене тоскуч деген сөз. Каш хажип тоскуч, түшкөн терилерди тосуп, каш бияка агызып турат. Эгерде өзүңүн бар кашыңды жука кылып тере бере турган болсоң, анда ошол ден соолугуңа зыян алып келет. Кашын терген аялдардын ден соолугу сөзсүз түрдө ошондо начарлайт, өзү аны билбейт. Ошол саңа анан каш десе бир жолу наркы чачка жабышып жок. Каштын өзү жулганга болбойт. Бирок каштын үстүндөгү, астындагы түктөрдү тергенге шарият каршы эмес. Каштын өзүн жулганга болбойт.